Эми токсикоз деген эме жаман бале экен да. Угуп калчу элем, элдин аялдары аттын тезегине, кайнатасынын эмесине, жаман жыттарга талкак болчу эле. Карга талак болот дейт, кардын жыты жок да, эркек. Баары жакшы болот. Ты чё, такой широкий, что ли? Эми сарсанаа болбогула. Моореки неберем төрөлгүчүчү, жаныңда жардам берем. Мен сага айтпадым беле, сага болбойт деп. Бул балага зыян да. Бул деген небереге зыян да. Сиздин небереңиз бул менин балам. Өзүм каалаганда жашаймын. Түшүндүңүзбү? Эми айтчы, эмне жасап берейин? Жарганаттын көз жашынан бир сок, анан кийин жөргөмүштүн кабыргасынан шорпо жасап берчи. Жана эле айтпайт белем, курсагым ток депчи.